Бирок эч качан адам тирүү экен, үмүт өчпөйт. Анын артынан дагы бир кызыгуу, жалындуу сезим менен сүйүү сезими келди. Бул кандай сүйүү сезим? Дагы кандайдыр бир жашоого куттандырган, кызыктырган сезим. Байкаганыңардай, адамда үмүт үзүлгөн күндө дагы адамдын өзүнө болгон ишеними да токтойт, адам эч кандай ишеним жаратпай калат. Бирок бизге жакын адамдардын колдоосу, жакындарыбыздын, кимдир бирөөнүн, ата энебиздин, балким досторубуздун болобу, сүйүү сезим бизге ишеним, дагы да жашоого карата аракетчилдик, кызыгуучулук, мотивациялык сезим берет дагы, ал андан ары ошол жалындуу оту менен жаңы чоң аалам жашоосуна карай бет алды, өзүнүн жашоодо ордун тапты. Ал жерден дагы кичинекей жаңы свечалар же жаңы балакайлар чыгат деп түшүнсөк болот.